Чек араны тактоо боюнча комиссиянын ишмердүүлүгү чечме айылындагы тургундардын нааразычылык акцияга чыгуусуна себеп болууда. Жергиликтүүлөр бул айылда жайгашкан булак чек арадагы бейтарап аймакка киргизилип калса, Өзбекстандын жарандары ээлеп алышат деп кооптонушууда. Ошол себептүү кылымдардан бери кыргыздар пайдаланып келген жерди тактоонун кажети жок дешет. Бул биздики болсо, карта боюнча дагы, историясы боюнча дагы биздики болсо, эмне үчүн биз буга берип коюшубуз керек, нейтральный кылып, ушундай кооптонуулар болуп атат да. Негизин айтып келгенде бул жерде биз сууну талашатканыбыз жокпуз. Эми биз өзүбүздүн мындай границабызды талашатабыз да, сууну иче берсин, мурда кантип ичкен болсо ошентип иче берсин. Ошол талап менен турабыз да негизи. Нейтральный болуп кала турган болсо Сок деген бир район бол, калкы көп. Мурмана шетке чейин трубопровод алып келип, Соктун миңдеген адамдары мына суу ичип атат. Кийин бизге суу бербей коебу. Ушул жерде тополоң уруш жаңжал чыгып кетеби, нейтральный дегенден кийин баары келе берет. Анан ушундай нерсе болуп кетпештик керек, границаны ошо туура бөлүш керек. Чечме айылындагы булакта 2 кубка жакын суу бар. Анын жарымынан көбүн Сок анклавынын тургундары пайдаланып келишет. Калганы кыргыз жарандарынын жүздөгөн гектар аянттагы жерлерин суугат суу менен камсыз кылып, ичүүчү суу катары да колдонулуп келген. Жыл сайын Чечме айылынын тургундары булактын айланасын тазалап, жакын жерде жайгашкан көрүстөнгө зыярат кылып турушат. Бул биздин айылдын булагы, бул тарыхы 300 жыл. Мал арыкты кетеден эле тазалап ичишет. Өзү дейл. Анан биякта болсо канча жылдан бери ата бабаларыбыздын сүйөктөрү жетет, жакыналар. Ушул биз өзүбүз ар жылы жайда тазалап бирге Куран окутуп эметип турабыз дейм. Мындан улам жергиликтүүлөрдүн булактын суусун кошуна тарап мурда пайдаланып келгени боюнча каршылыгы жок. Болгону жерди Кыргызстандын кызыкчылыгы боюнча чечилүүсүн талап кылышууда. Эгерде бейтарап аймакка өтүп кетсе, Өзбекстан толугу менен булактан чыккан сууну буруп алышаарын айтышууда. Өзбекстан кайра өтүп кетти пансионаттар. Ошондой болбосун, бул биздин ата бабалардан калган мурасыбыз эми байлыгыбыз. Өзүбүздүн бир 100 эмес 1000% биздин булак да булчу. Бар жагынан караганда документ боюнча да ошондой экен. Ошого булардын сөзү болуп атат, азыр бизге берген жооптору нейтральный калат деп. Эмне себептен нейтральный калат деп биздин эл ушуга нааразы болуп атат да. Ал эми облустук бийлик бул маселе боюнча жергиликтүүлөрдүн нааразычылык акцияга чыгуусунда негиз жоктугун айтат. Учурда булактын айланасында өкмөттөр аралык комиссия тактоо жана талаа жумуштарын жүргүзүп жаткандыктарына байланыштуу. Жогордагы маселелер комиссиялык отурумда макулдашкандан соң чечилет экен. Бүгүнкү күндө ушул булактын айланасында тактоо жана талаа жумуштары жүрүп жатат. Качан гана ушу эки тараптан тең ушул чек араларды делимитация жана демаркациялоо боюнча сунуштар даяр болгондо бул маселелер ошол өкмөттөр аралык комиссия отурумунда макулдашылып жазылат. Ага чейин бул азыркы учурда эл арасында ошол жергиликтүү чечме айылынын элдеринин арасындагы түшүнбөстүктөргө эч кандай негиз жок деп айтсак болот. Кыргызстан менен Өзбекстандын чек арасынан 1200 жакын чакырымы такталып, 209 чакырымы боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Буга Сок анклавынын айланасындагы талаштуу участкалар да кирет. Жалпы 85% чек ара тилкелери толугу менен эки тараптуу такталган. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.